факты айтып отасың. Бул жерде, тиги жерде деп. Атын айтсаң да, айтпасаң дагы Чебеский Достоевский үчүн бизде уголовный процессуальный кодексте бүт дүйнө жүзүндө Чебеский Достоевский первое место стоит. Поэтому эти преступления относятся к делам частного публичного обвинения. Только ошон үчүн алар закрытый судебный заседание өтөт. Ошон үчүн ал жөнүндө информацияны берген киши жооп берет. Бир. Экинчи, сен национальный вопрос көтөрүп атасың ал жерде. Вражда. Көрдүңбү посттор жазаткандарын? Болгон да ал жерде. Национальный вопросту көтөрүп атасың. Ошол улуттун балдары кылып атпайбы эке? Эмне бул жерде кандай факт менен айтып атам го, факты баарысы. Эмне бул жерде ачык болуп атат? Эмне деп коркуткан атасыз байке мени? Коркуткан жокмун. Коркуткан жокмун. Караша, эртең кел анан сүйлөшөбүз анда. Мен эмнеге барбай элем? Силер барып ошакты билгиле, ачык чыгаргыла ошакты. Билебиз биз ал боюнча полностью билебиз биз. Анда эмне учукпай отурасыңар анда? Чыгарбайсыңар анда. Чыгарбаш керек. Наоборот. Кандайча чыгарбаш керек? Айтпайсың. Ошолорду алдын алаш керек. Ошол кыздын тагдыры эмне болот эртең? Ай. Эртең эмне болот тагдыры ошонун? Ошолорду алдын алып ошолорду токтотуш керек. Силер эмнеге отурасыңар? Силер эмнеге отурасыңар? Ал жакта акчаны алыпчы. Силер биздин акчаны алып отурасыңар. Ал жактачы биздин акчадан зарплатаны алып отурасыңар ал жакта. Доктор менен иштешиңер керек. Сен мени коркутканды кой байке. Алды ичиңди жакшылап иште. Сен дебе биринчи. Сен дебе. Мен сизди тааныбайм байке. Мен сизди тааныбайм. Мен алып образованием барбы? Мен образованием жок. Образованием болсо ушул жакта жүрмөк белем. Мен кыргызга күйгөн үчүн ушуну чыгарып атам. Ана мен чалып коркутайын деп күйүп атасың. Мен сага кандайча туура эмес күйүп атасың? Бул жерде чындык болуп атат. Чындыкты ачыкка чыгарыш керек. Кандайча кыйкырба? Эмне ол? Мен бирдинин башчысы болуп атсаңыз эле эмне? Эмне коркутуп үркүтүп коеюн деп атасызбы? Жок, коркутпай, мен сага түшүндүрүп коеюн. Эмне, анан эмне айтып атасыз? Ар бир нерсени чыгарыш керек. Кандайча ар бир нерсени чыгарыш керек? Силер ошол унчукпай отурасыңар, эй. Унчукпай отурасыңар, көтөрбөйсүңөрбү ошол теманы? Эмне үчүн жакшылыктарды кетирип атасыңар ошол жака? Мен кетирип атамбы? Эмне? Ошону силер көтөрүшүңөр керек. Ушундай келип атат, ушундай попадать этип калып атат. Ушуларды токтоткула дешиңер керек. Ал боюнча вопросту бардык жерде көтөрүлөт. Каякта бардык жерде? Мен 2-3 жылдан бери көтөрүп келем го. Кече келип алып эле мага акыл үйрөтмөңүзчү байке. Асхат Алиев мынаанда да отуруп ошо барганмын ошо жака, ошол теманы көтөрүп. Эмне өлүш керекпи кыздар? Ошончо 20 эркек зордуктагандан кийин анан көтөрүлүш керекпи? Эй, андай сен баарын билбейсиң да. Кандайча билбейсиң? Сөздөрдү сүйлөй бербеш керек. Кандай окшогон сөздөрдү? Любой проблеманы көтөрүп чечиш үчүн закон деп кыйрап баарды байке. Анализ кырып Анализ кылып эле келип атасыңар го байке. Анча жылдан обоснованно жетиш керек. Ошондо гана ал закон мыйзам өтөт. Эмне барып ошол жерде зорукту аткан сүрөткө тартып келейинби силерге? Обоснование кылып. Андай факты болду го, иш жүрдү го, мына 16-сы 3 айдан камалды го, ошону көрүп турасыңар го. Эмнеге жашырып атасыңар муну? Чыгарбайсыңар го силер? Эмне кылып чыгарыш керек? Чыгарганда деген ал кишинин достоинствосу. Жүрүш керек. Ал кишинин атын анонимдүү кылып чыгарса болот. Эмне тупай ойлоп атасыңарбы? Ай. Давай байке. Эртең эртең сүйлөшөт. Же башты чакпагылачы. Давай ошону эртерээк көтөргүлө эртең. Сен акылдуу бол, кыйкырба, макул мага, э? Ким? Э, орган кече келип алып эле мага акыл үйрөтмөңүз байке, макул болсун. Кече келген эмес, мен 33 жыл. Ошону мага акыл үйрөтмөңүз, ошону барып куткарышыңар керек болчу, чыгарышыңар керек болчу. Чолпонбаймын деп. Э, кыйкырба сен мага. Туң эртең кел мага. Башыңды оорутпа. Керек болбу, мен силер кел эле мага. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Менин үнүм угулуп атат болду экен. Телефон жакшы иштебей атат да. Ошол Москвада болгон окуяны айта кетейин деп чечтим. 3-4 күн мурун 20-дан ашып 3-4 күн мурун кыргыз кызы зорукталды. Кыргыз кызы зорукталып, кордолуп, колго түшүп турган жеринен ошол биздин эр жүрөк кыргыздын жигиттери барып куткарып чыгышты. Мен ошо түшүнүктүүрөөк кылып айтып кеткенге аракет кылайын. Бир эле бала зоруктаган жок, 2 дагы эмес, 3 дагы эмес, 5 дагы эмес, 10 дагы эмес, 15'ден ашык бала зоруктады. Массалык маалыматтарда бул маалымат жок азыр. Ата-энеси болушунча эми жашырганга аракет кылып атышат, элге журтка шерменде болбой эле деп. Мен ушу башынан баштап айтып кетейин. Эл катары эле Кыргызстандан былтыр мурдагы жылы бүткөн кыргыз кызы келет бияка. Заводко ушу фасовкага орношот.
фасовкада иштейт, башында ошол кыргыз туугандарыбыз дагы ошол жерде болгон экен. Анан акырындык менен фасовкада калбай калат. Өзбек тажик туугандарыбыз чогуу иштеп баштайт. Ошол жерден бир күнү отуруп чай питье кылалы коллектив менен деп көптөн бери иштеп, нары бери өтүп тааныш болуп калат. Ошо чай питьеда кола, баягы ичимдик жок отурабыз деп барып ичимдик жок отурушат. Чай питье кылып отуруп ошол жерден коласына жанагындай өзүн маскыла турган, өзүн жогото турган бир нерсе кошуп түнкү саат 2-де кызды мас кылып ошол жерден өзүн жоготуп уктап калган жеринен алып чыгып общагага алып кетишет. Общагага алып барып ошол жерден таң атканча зорукташат кызды. Эртең менен турса өзүнүн шымышы кырылып калган, өзүнүн акыбалын көрөт аябай. Телефон алайын десе телефонун бүт алып койгон экен телефондорун. Ал кызды бир эле күн зоруктабастан 12 күн бою зоруктайт. Бир жагынан 16-дан 20-га чейин күндүзкү смена күндүзү, түнкү смена түнкүсү. Ошо жерден ушунчалык кордук көрүп өлтүрөбүз, тигиндей мындай кылабыз деп коркутуп телефондорун алып, эми 20 жашта жаш кыз да, жаш кыз. Ушинтип акырында жок деген эжеме өзүмдүн кабарын билгизип коеюн деп телефонун эптеп сурап алат. Телефонун сурап алып анан эжесине геоданныйын жөнөтөт. Геоданныйын жөнөтүп ошол кыргыз балдары менен барып ошол жакта анан ошол жерден талкуулап кирип общаганын ичинен телефонун өчүрүп ошол жерден ошо зоруктап кармап отурган жеринен суруп чыгышып азыр ошол 16 бала 3 айга камалды. 16-дан тиги бала айтат, ошо мен кетип атканда 21 баланы көрсөттү деп. Ошо зоруктаган баланы, өзүнүн ээсине келген баланы. А ээсине келбеген ал бала канча? Бир эле күн зорукта койбостон муну деген 12 күн бою зорукташкан. 12 күн бою зорукташып болгондо да барганда кыздын колу калтырап титиреп ушундай бир аябай эле коркутуп салган экен да. Коркутуп анан ошентип азыр кармалды. Эми кармалгандан дагы булар эми 3 айдан сот болот. Кандай десем, бул Россияда эгерде күчтүү болбосо үйдү жагына же үй жагына бир эмете турбаса бат эле чыгып кетет, акчасы барлар чыгып кетет, ошонун 5-6 камалат да. Мен айта кетчү нерсем да, ушул Кыргызстанга жанагы митингге чыгып атышпай аялдардын укугун коргоп атабыз деп. Бул жерде биздин кызыбыз, кыргыздын кызы тряпка болуп калат да, тряпкачы. Тряпкада мындай болбойт да. 20-дан ашык бала, 16-дан ашык бала зорктоп атат да. Бул даже эшек эмес, малды дагы мынчалык зоркташпайт да азырчы. Эмне деген бул, ушуну көрбөгөн адамдар, мен билбейм да кандай адамдар буларчы. Биздин урматтуу президентибиз деле ушул намаз окуйт, ушул законду могу жаш кыздарды мындай, биздин кыргыздын кыздары ак чүрөк келет да. Ушундай бир кооз сөздөргө, анча мынча сүйөм жаным деп койгон сөздөргө алданып кете берет да. Бул чет мамлекетте мына Москвада чоң шаар 15 миллион канча деген жырткыч адамдар бар. Эмне деген кандай ойдо жүргөн адамдар бар бияктачы. Ушул жака кыздарын кетирип бир арзалаган акча үчүн тагдырлары талкаланып да. Буга чейин азыр жашоонун канчасы бар, азыр канчасы мындай кордолуп айтпагандар канчасы бар. Эң баарысынан кызыгы ата энеси эми элге журтка эметпей эле коелу, чермендей болбой эле айтпай эле коелу деп азыр жашырып атышат да. Эми ошол кыз, ошол 20-дан ашык бала зоруктаган кыздын тагдыры кандай болот? Эми жаш кыз экен, азыр экспертизадан көрсөтүп атат, ал кыз бойдон чыгып атат да, кыз бойдон чыгып атат. Ал жерден ошо видео камерадан бери көрсөтүп атат, ошол кыздын ошол жана кола ичип туруп эс болуп калгандан беричи. Просто эгерде мынтип мындай качан ошентип билбейм да, негизи ушу жаш окууну бүтүп бир кесиптин ээси болбогон кыздарыбызды
чет мамлекетке чыгарбай ушул койгон жакшы болчу да. Алданып калып атышат бияка келипчи. Азыр Турцияда канчасы бар азыр? Бул Россияда эле канчасы бар азыр? Кордолоп атканы канча? Канчасы айтпай койгону канча? Мен ушунчалык ичим күйүп муну 3-4 күн болду. Анан бүгүн ушул чыкканга аракет кылдым, дагы видео кылып кыскараак убакыттын ичинде айтып бергенге аракет кылам. Качан биздин чоңдорубуз жанагы Бурулайга окшоп өлтүрүп салып же бир 15-20 кыз өрттөнүп жанагы колго түшүп кул болуп калганда анан законду кабыл алабы билбейм да. Законду кабыл алыш керек. Бүлөк мамлекеттер мынтип жаш мындай эч нерсени ылгыбай туруп окууну бүтүрүп эле четке чыгарып кетип атышат. Мындай болбойт да. Ата энеси түштөн кийин келип бул уже 20-15 бала зорлуктап койгондон кийин билбейм да кандай адамдар булар. Ошон үчүн улуму улуу урматты кыргыз элим, туугандарым. Колуңардан келсе чыгарбай эле койгула жаш кызыңарды, аялыңарды чыгарбай эле койгула чет мамлекетке. Тууган уулу эмнеси болсо да чыгарбагыла, тууганы карап турат, тигиниси карап турат деп атасыңар. Чыгарбагыла такырчы. Мына жаз келип атат, набор башталат, дагы түрктөр Турцияга набор башталат азырчы. 18-ден 28-24 жашка чейин набор башталат. Мына жаз келгенде Анталия менен Стамбулду кыргыздын кыздары келейт да. Ушундай улуу туугандар, мен дагы өзүмө жакшы келе албай ушуну эстеген сайын аябай ушундай бир жаман акыбалда болуп атам. Эртең жарыгыраакта дагы толугураак кылып, түшүнүктүүрөөк кылып айтып бергенге аракет кылам.